Салам, достор, силер менен кайрадан мен Умар. Бүгүн биз Free Fire оюнун ойнойбуз. Достор, рейтинг ойнойбуз. Анда эмесе, достор, оюнду баштай электе подписаться этип жана лайк басып коюу сурайлы силерден. Ошол эле. Анда эмесе, достор, баштадык. Рейтинг оюнун ойнойбуз. Кана. Жаңы неме чыккан? Смертельный клинок деген режим чыккан. Ушуну ойноңуздар, достор. Биз бирок азыр рейтинг оюнун ойнойбуз. Эмесе, достор, кеттик. Мына, достор, мен кеттим, случайно секирип кетти, достор. Эми өзүмдүн үйүмө жетемби жетпейми билбейм. Азыр жетиш керек, достор, жетет экен. Достор, эгер байкасаңар, мен видеомдо акыркы видеолорумда канча бир 5 же 6 болуш керек. Ошол видеолорумда могул жака түшөм да, мына ушул жерге түшүп баштагам. Достор, силер деле Ибрахим ютуберди таанысыңар болуш керек. Ибрахим Кейжи ошол неме менин иним болот. Достор, ада подписаться этип койгула. Ал дагы жакшы аткарат, бирок ал только Майнкрафтта аткарат. Достор, бир жерет. Free Fire ойнойт, бирок Free Fire киргизбейт, достор. Бирөө жүрөт ушул жакта, достор. Басып жүрдү. Достор, кайсыл жака качты болду экен. Достор, силерге кайсы игра жагат? Майнкрафтпы же Майнкрафтпы же Free Firebы? Ошону болсо комментарийге жазып, Free Fire болсо подписаться этиле, Майнкрафт болсо лайк басып койгула, достор. Достор, жүрөт. Достор, оружиясы жок экен. Достор, спас менен жакшы ойнолбойм, достор. Кечирим сүрөйм ушул жакшы өлтүрө алган эместигимди. Анткени мен спас менен такыр ойнолбойм, достор. Ошондуктан эми дробовик болсо ойнойм, достор. Дробовик болсо ойнойм. А спас менен, а мына аптечка, достор. Спас менен ойнолбойм анча. Билбейм, спастыкы пролини мындай басканда, мондай кылганда башкача болуп кетеби, түшүнбөйм ушул. Спас менен ойнолбойм да. Дробовик. Жаңы чыккан дробовикти көргөнсүңөр, дробовик баты эмне билбейм. Жаңы чыккан оружие. Ошол оружие деле жакшы оружие, достор. Могул жакса билеге таптым. Койлу. Ой, достор, эмне болуп кетти? Фамас дейт. Фамас, фамас деп. Достор, о, сумка. Ой, достор. О, мына, достор, айтып аткан дробовигим. О, таптык. Эми пиктин ортосу жака барып жүрсөк болот. Ушул жерде жай отуруп алып керек эмес нерселерди ыргытайлы. 62 ок деле жетет, достор. Алалы. Аптечка өтөбүз. Да, аптечка бар беле? Аптечка жок. Чүрөрдүм окшойт. Достор, азыр пиктин ортосу жака барабыз. Жана атышып атты эле могул жактан. Мына ушул жакта. Мына атышып атышат. Крыш менен барарма. Крыша жакта болуш керек. Аптечканы алып алалы. Айо, достор, кутушташ керек экен. Мейли, албай эле коелучу.
Достар, бүрі жүрет керіп кетті. Мұна үстінде бүрі бар жоқшайды. Мұна, ол жерде түрттір. О, әлпесір. Достар, бомбар кетті. Достар, тілек ағашы ұтылып қалды, қандайынсы да бір жылы нес, кеттік достар. Минус. Плюс оқ, достар. Давай. Достар, мына келдік. Қайра жанағы жерге түшөбүз. Экінші ойын башталды достар. 51 киши бар. Добавить етіш керек достар. На бюро чёт от уже, где она называется. Бат-бат-то она ржала, шкрик. Ой, прям меню имя чётку, достар. Ой, ржала душа. Ох, у меня автомат кен. Ой, ближний ген. Достар, сындрался. Достар, біз өліп қалдық Азамат дегенден. Достар, ұл қырғызген дабыт ет қойын. Достар, сілермен болған мен мар. Саламатта ола, қош. Достар, емкі видеоға жән көрішкен жөр. Шу!